Ар бир элдин өзгөчөлүү салт-сана, үрп-адат, калыптанган жашоо мүнөзү болот. Эмесе керемет күнчыгыш өлкөсү атыккан Япониянын өзгөчөлүү жашоо тиричилигин билип алыңыз. Япониянын тартип сакчылары дүйнөдөгү эң таза жана чынчыл полициялар. Кээ бир туристтерди майда чүйдө бузууларын кечирип да коюшат. Пара алуу деген булардын түшүнө да кирбейт. Япондор тамакты көп сөз кылышат. Тамактануу учурунда сөзсүз тамакты мактап турушу шарт. Тамак даамдуу болуптур деп бир канча жолу айтпасаңыз, бул сыйлабоонун белгиси. Япон эли аябай чынчыл калк келет. Капчыгыңызды жоготуп ийсеңиз, таап алууңузга 90% кепилдик бар. Японияда чөнтөк телефондорго атайын шашылыш билдирүүдөгү эскертүүчү система орнотулган. Табигат кырсыктары болгон учурда жергиликтүү тургундардын телефонуна сигнал келет. Кандай кырсык болгондугун жана кырсык учурунда өзүңүздү кантип алып жүрүү керек экендигин эскерткен SMS билдирүү да келет. Японияда өлүм жазасы азыркы күнгө чейин бар. Өлүм жазасын аткарууда көп учурда адилет министри өзү катышат. Япон тилинде сөздөрдү сылык айтуунун, сылык кайрылуунун бир нече даражасы бар. Жөнөкөй сөздөр, сый сөздөр, сылык сөздөр, абдан сылык сөздөр. Япон айымдары маектешүүдө пикир алышууда көбүнчө бири-бирин сыйлап кайрылышат. Ал эми эркектер кадимки күнүмдүк турмушунда колдонгон сөздөр менен эле маектешет. Токио дүйнөдөгү эң коопсуз мегаполис. 6 жаштагы балдар да коомдук транспортто өзү жалгыз жүрө берет. Бул элде биринчи мырзалар менен учурашып, мырзалар биринчи тейленет. Ресторанда да биринчи мырза тапшырык кылат. Андан соң айым. Кыскасы мырзалык сапат, джентльмендик деген нерсе жок.